Мугалимдер жат деп тийген күндөйсүңөр, бүт ааламды жакшылыкка үндөйсүңөр. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, жеңүү үчүн жаныңарды үрөйсүңөр. Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыргычтыр бышып турган мөмөсү. Билим үчүн мугалимге бардым да, билим үчүн мугалимге бардың да. Биз, адамдар, ар кесипте иштеген карыздарбыз мугалимдин алдында. Мугалим сезимимде ыйык адам, мугалим бул жашоодо кыйын адам. Бул ааламда бардык инсан, президент да мугалимден билим алган. Жан шооласың жаркып чыккан булуттан, көл дайрасың көлкүп чыккан туюктан. Жакынымсың, ардагымсың, мугалим, жан дүйнөмө тарбияны уюткан. Мугалим мен бакыт шорум ушундан, коркпойм тагдыр жазы, күзү, кышынан. Кыргызыма кызмат кылчу ак тилден, кыраандарды тарбиялайм, учурам. Билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндөтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан айкөл асыл адамзатсың, мугалим. О, мугалим, мээрим төктүң жүрөктөн, окуучуңду окуттуң ак тилектен. Ошол өткөн опол тоодой эмгегиң орун алды ойдон чыккыс жүрөктөн. Түйшүк машакатка карабай, кыялдарың кудум эле баладай, аянбастан бүт эмгегиңди арнайсың, азбы, көппү, маянаңды сынабай. Дүйнө жыйнап кетсе мелдешке, үч суолуң келсе бир күн убагы, эч нерседен майтарылбас, жеңилбес мугалимдин даяр. Адамдык касиетин бийик сактап, мекендин оор жүгүн алган кимдир? Билимин окуучуга тартуулаган ал биздин ак пейилдүү мугалимдер. Жеткилсин деп жеткинчек акыл күчүн төшөгөн, баштап өткөн бүт элди билим деген көчөдөн. Таалим алып жер жүзү мугалимдин колунан, келечекке адымдап келет тайбай жолунан. Аруу тилек балага агай, эжей дедирген, билбегенин билдирип, билим балын жедирген, мактоо сага, мугалим. Келечек жашоо күзгүсү, жаңы заманбап таалим үлгүсү. Мен кошуп турат келине жаштардын шаңдуу үлгүсү.